Ош Devlet Üniversitesi İmam Hatip Lisesi. Ders Türkçe. Sınıf 8. Sınıf. Konu kişisel bilgiler. Öğretmen Turduгүл Оконбаева. Selamun aleyküm, sevgili öğrenciler. Türkçe dersimize hoş geldiniz. Bu derste neler öğreneceğiz? Kişisel bilgiler, чоул 2. Урматтуу окуучулар, бул сабакта жеке маалыматтарды жана көптүк сандын мүчөсүн үйрөнөбүз. Kişisel bilgilerim, жеке маалыматтарым. Sevgili öğrenciler, kişisel bilgileri okuyunuz. Okuduğunuz bilgileri işaretleyiniz. Чоул 2. Көптүк сандын мүчөсү. Эгер келименин son sesli harfi a, ı, o, u harfleriyle bitiyorsa çoğul eki olarak lar eki gelecek. Eğer kelimenin son sesli harfi e, i, o, ö, ü ile bitiyorsa ler çoğul eki olarak gelecek. Урматтуу окуучулар, көптүк сандын мүчөлөрү лар, лер. Эгер сөздүн акыркы үндүү тамгасы а, ы, о, у болсо, лар мүчөсүн алып келебиз. Эгер сөздүн акыркы үндүү тамгасы э, и, ö, ү болсо, лер мүчөсүн улайбыз. Бир kitap, беш kitap, kitaplar. Бир araba, araba, эки araba, arabalar. Örnekler. Bu ne? Bu kitap. Bunlar ne? Bunlar kitap. Урматтуу окуучулар, эгер лар мүчөсү bunlar дегенде келип жаткан болсо, кайра ошол лар мүчөсүн китаплар деп кайра колдонуу зарыл эмес. Колдонсок болобу? Ооба, болот, бирок onlar kitap деп, onlar дегенде лар мүчөсүн колдонгонубуз үчүн кайра китаплар деп колдонуунун ордуна onlar kitap деп колдонуп койсок болот. Evet arkadaşlar. O ne? O kitap. Onlar ne? Onlar kitaplar. Onlar kitaplar diye kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Ancak çoğunluk onlar kitap olarak kullandığı için bunu tercih edebilirsiniz. Üç öğrenci. Öğrenciler, birçok öğrenci, öğrenciler. Eğer 3 diye sayı ile öğrencilerin sayısını bildiriyorsak, öğrenciler, 3 öğrenciler diye ler ekini getirmek yanlış olur. Bu yüzden eğer sayı belirtiyorsak sadece öğrenci diyeceğiz. Birçok öğrenci dediğimizde de zaten öğrencilerin birçok olduğunu kelime ile belirttiğimiz için tekrar öğrencilerin sonuna öğrenciler diye ler çoğul ekini getirmek yanlış olur. Bu yüzden birçok öğrenci diye yazacağız. Ya da onun yerine öğrenciler diye sadece ler eki gelen öğrenciler kelimesini tercih edeceğiz. Bir bebek, tek bebek tekildir. Beş bebek, bebekler çoğuldur. Bunları defterinize yazınız. Anlamadığınız nokta varsa bana sorunuz. Bu örnekleri de çoğul ekini kullanarak defterinize yazınız. Okuyalım. Урматтуу окуучулар, бул диалогду окугула. Ötel kayıt formu. Formu dolduralım. Урматтуу окуучулар, Бул форманы аты жөнүңөрдү, жеке маалыматтарыңарды жазып толтургула. Форму долдурдуйсаңыз, контроль эделим. Өзүңөр толтурган форма менен салыштыргыла. Öğrendiğimiz kelimeler. Günaydın, кутман таң. Görüşmek üzere, көрүшкөнчө. Önemli değil, маанилүү эмес. Maalesef, тилекке каршы. İyi geceler, бейпил түн. Hoş bulduk, кош көрдүк. Lütfen, сураныч. İyi akşamlar, көңүлдүү кеч. Кошубак кечиңиздер менен, эки вариантта дагы айтсак болот. Hoşça kal, жакшы кал, коштошуучу сөз. Özür dilerim, кечирим сурайм. Elveda, бул дагы коштошуу сөзү, саламатта кал, кош, кайыр кош деген сөздөргө окшош. Buyurun, келиңиз, сылыктык үчүн колдонулган сөз. Бул сөздөрдү дагы дептериңерге жазып алгыла. Ödev. Çoğul ekini getirerek bu ödevi örneklere bakarak tamamlayınız. Урматтуу окуучулар, көптүк сандын мүчөлөрүн колдонуп, бул көнүгүүнү толуктап жазгыла. Ödev. Okuyalım, sayıları yazalım. Бул диалогду окуйбуз, сандарды жазабыз. Tamamlayalım. Бул диалогду дагы бош болгон жерлерге сөздөрдү жазып толуктайбыз. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize zihin açıklığı dileriz. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Ödevlerinizi gruptan bana gönderiniz. Урматтуу окуучулар, саламатта калгыла. Сабак боюнча суроолоруңар болсо бергиле. Тапшырмаларды аткарып, мага жибергиле.